салттуу конкурсубузга Оштуда жеңил өнөр жай технологиясы кафедрасынын демилгеси менен эл аралык жаш дизайнер 2025 аталышындагы мода сынагы өткөрүлдү. Сынакка Оштунун жеңил өнөр жайынын технологиясы кафедрасынан 1-5 курстун студенттери, Исхак Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин колледжинин студенттери, Өзбекстандын Наманган жана Фергана мамлекеттик техникалык университетинин студенттери, Ош облусунун мектеп окуучулары активдүү катышышты. Сынак 3 негизги номинацияда өттү. Этномикс, шаардык стиль, авангард. Жалпысынан 24 коллекция сунушталып, студенттердин чыгармачыл фантазиясы менен кесипкөйлүгү жогору бааланды. Ошондой эле биринчи корпустун фойесинде студенттердин кол өнөрчүлүк иштеринин көргөзмөсү уюштурулду. Сынактын жыйынтыгы боюнча Гран-при Санжыра коллекциясы, автору Нургазы кызы Айтунук. Этномикс, биринчи орун Мураз Алмазова Аделина, экинчи орун Таберик Асанова Айзат, үчүнчү орун Айчүрөк Курбанова Алтынай. Шаардык стиль, биринчи орун Жемчужинное сияние Раим Кулова Нурпери, экинчи орун Тонкая грань ТШИ 21 тайпасынын студенттери, үчүнчү орун Акпашат Паязова Меримай. Авангард, биринчи орун Цветное возрождение Мирбекова Айдана, экинчи орун Большая перемена Аширбекова Амина, үчүнчү орун Райский сад Маматова Медина. Демөөрчүлөр Муслим концепт компаниясы Ташкентке 2 путевка жана 10 баалуу белек. Роза компаниясы 7000 сом. Оштунун окуу жана практика бөлүмү 10 баалуу белек. Белая река жеке ишканасы 10 баалуу белек. Жеңил өнөр жайынын технологиясы кафедрасынын коллективи 15 000 сом. Бул иш-чара жаш дизайнерлерге шыктандыруу берип, чыгармачылыкты жана этно стилди заманбап мода менен айкалыштыруу мүмкүн экендигин көрсөттү. Бул сынакка Наманган техникалык институтунан Кыргыз мамлекеттик технологиялык университетинен дагы ушул сынакка катышып, өзүбүздүн күчүбүздү сынайбыз деген катышуучулар келип калышты. Ошондуктан мен баардыгыңыздарга ушул сынакта ийгиликтерди каалайм.